Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Мына ушул экранда турган жалпы саны 34 баш кочкорлор сатылат. Туугандар, назар салып көрүп туруңуздар. Каналды колдоо иретинде бирден лайк басып көрүңүздөр. Эгерде ушундай кочкорлордон издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, чалып байланышып сүйлөшөсүздөр. Туугандар, жалпы саны 34 баш, 3 ай байлоодо турган. Мынакей, баары семиз, караңыздар. Айырып атат э. Сойгонго дагы байлап, курбан айтка чейин байлайм деген бир туугандар болсо, карап көрүңүздөр. Жалпы саны 34 баш, ээсинин номери экранда, маалыматтарды сураңыздар, биз бербеген. Булардын бааларына келип токтолсок, туугандар, булардын бааларын 29 500 сомдон койду тууганыбыз. 34 баш дейт. Мынакей, ден соолуктары баары жакшы, ичип жештери, 3 ай байлоодо турган. 29 500 сом, кемин сөзсүз түрдө кылып беремин дейт. Жолуна түшүрүп, ал жагын сүйлөшүңүздөр. Момундай болгон, мына, ичинен уруктуктарга дагы карасаңыздар болот. Туугандар, мына, момундай болгон куйруктарын көрүңүздөр, мына, кулак баштарын караңыздар. Булар козу кочкорлор экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр. Ээсине чалып, доставкалар боюнча уюштуруп берет, сүйлөшүп, байланышып алсаңыздар болот. Жалпы саны 34 баш, дагы бир ирет айталы. Ушундай болгон кочкорлор сатууга чыкты, достор. Мына, могу дагы жакшы экен, кулак баштарын көрүңүздөр. Дүңүнө 29 500 сомдон деп сурап жатат ээси. Сүйлөшүңүздөр. Анда эмесе видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ушундай кочкорлордон издеген бир туугандарга бөлүшүп койгонду да унутпаңыздар. Туугандар, мынакей, көрүңүздөр. Кете бер, кете бер, кете бер. Эй.